Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу жыйындын катышуучулары! Козубаев Куттугалы. АТР программасынын алкагында Кара Суу шаарыбыз чоңоюп, калкынын саны Тураталы базарында иштеген калктын санын кошкондо 65 миңден ашып кеткен. Ошол 65 миң элге болгону Кара Суу ооруканасында бир гана тез жардам машинасы бар. Аны чакырсак, 2 саат, 3 саат дегенде араң келип калат. Оорулардын саны көп. АТР программасынын негизинде анклав болуп, бар жерден бөлүнүп калган участкаларыбыз бар. Ошондуктан Кара Суу шаарына тез жардам машинасынан жардам берип койсоңуз, жакшы болот эле. Болду, мен өзүм алып, бирди алып туруп силерге жөнөтүп. Чоң рахмат. Белек болсун силерге. Экинчи дагы бир маселе, урматтуу президент, Кара Суу шаарыбызда 134-үнчү деген 9 жылдык мектеп бар. Бул мектептин түзүлгөнүнө 90 жыл, зданиянын эскилиги жетип, илгери 36-жылы кампа болуп түзүлгөн. Азыр 27 сотка жерде 850 бала билим алат. Так, айылыңыздарда канча кожолук бар? Кара Суу шаарында, эски шаар боюнча. Жок, шаар эмес, ошол 9 жылдык мектепте канча бала окуйт, канча кожолук барсыңар айылда? 800. Жок, бул Кара Суу шаар боюнча барат. Орус мектеп болгондуктан, Кара Суу шаар боюнча келет. 9 жылдык. Анан 27 соткада 850 бала деген кандай? Анан баягы, кудай сактасын, жер титиресе, бул төрт балга да туруштук бербейт. Жаныбызда Рахимов атындагы 920 орундуу типовой мектеп бар. Эгер ушул мектепке которуп койсок, бул мектепти кайрадан эски ордуна, садикке келтирип койсок, абдан жакшы иш болмок. Сизге чоң рахмат. Макул, көңүлгө алабыз муну, мен жазып алдым. Рахмат. Биринчи микрофон. Садыр Нургожоевич, куш келипсиз Ош областына. Мен Ош шаарынын Ошская 12 домунун жашоочусумун. Ошская 12 менен Райымбекова 1 домунун ортосуна бир жеке ишкер Атыңызды айтыңыз, атыңарды эле айтсаңар болду, атыңарды. Атым Айнагүл. Жолдошбаев Алишер Балбаевич деген жеке ишкер эки домдун ортосуна 43 метр жерге эки жерге дом салам деп, 1,5 жылдан бери биздин тынчсыздандырып келет. Биз Оштогу баардык архитектура, бүт жерлерди колуна алып алган. Мисалы үчүн, биз мэрияга барсак, мэрияга үйгө жетип жетпей эле бизге чалып коркутат: силерди каматып эм, антип эм, мынтип эм деп. Мурда эркектер менен аралашып чуркайт элек, азыр эркектерибиз эч жака бара албай калды. Домкомубуз дагы эркек адам, мамлекеттик ишинде иштейт, ошону дагы коркутуп, мен сени иштен айдатып эм деп дагы коркутуп атат. Ушул Ош областынан кеткичек ушу проблеманы бизге чечип берип коюп Билесиңби? кетиңизчи, сураныч. Анан бул киши только ушундай кичинекей жерлерге үй салат Ошто. Курулуш министри айтсаң. Бүткөн жок үйү до конца. Курулуш министри. Бул курулуш боюнча биз запрет койгонбуз. Мурун башында ошондой генпланга ишке киргизебиз деген аракеттерин көргөн. Бир 10 күн мурун бизге келип арыз түшкөн, ошо арыздын негизинде муну запрет койдук, курулбайт. Болду, ыраазысызбы? Ыраазымын. Болду, рахмат. Рахмат. Экинчи микрофон. Кош келипсиз, урматтуу Садыр Нургожоевич, Кара Суу элине. Сиз менен кошо кут келсин ушул элге. Рахмат айтканыңызга. Келгениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Мен Кулукеева Раиса Тынаровна, өзүм Токтогулдук кызмын, Кара Суунун кемпиримин. Менин биринчи суроом: ушул жака келип 30 жыл жашап, менин эме жок, үлүшүм жок. Үлүштү тияктан бияка которбой атышат. Бул бир. Экинчиде, мен Ак Таш айылынын, Ала Тоо аймагынын айыл өкмөтүнүн тургунумун. Ак Таш айылына бизде жер бар, чекесини эме кылып койгонбуз, тосуп койгонбуз. Сиздин өзүңүздүн көзөмөлүңүздүн астында бизге спорт комплексин салып бериңизди суранабыз. Бул көп улуттуу ел жашайбыз: өзбек бар, кыргыз бар, түрк бар. Барактын жанында кошуна айылбыз. Айыл өкмөтүбүз жакшы иштеп атат, бирок айыл өкмөтүбүздүн бюджетинде азыр эме жок, бизге бере турган бюджеттен акча каралган менен, биз сизден үмүт кылабыз. Сиз, кудай кааласа, бизге бир спортивный комплекс салып берип коюң, көптөн өтүнөбүз. Макул. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Ассаламу алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич. Мен Адашев Алмаз, 36 районунун тургуну болом. Биз 2002-жылдан бери жашап турган үйлөрүбүз бар. 2002-жылы чек алып үй салганбыз. Ошол жерди прокуратура тарабынан биздин токтомдорду жокко чыгаруу тууралуу биринчи дистанциясынан жокко чыгарып койду. Ал жерди 2002-жылы колунда жок жакыр бирөөлөргө берилсин деп чек берилген. Мына губернаторго да кайрылып барганбыз бул тууралуу. Баардык кызыл китеп документтерибиз, баардык тийиштүү документтерибиз бар. Ушуга жардам берип койсоңуз деп суранат элек. Анан экинчи маселе боюнча, экинчи маселем баягы курултайда да көтөрүлгөн 30 Адырда №12 орто мектеби боюнча. Ал жерде 78-жылы курулган садиктин ордунда биринчи этажы садик, экинчи этажы мектеп болуп, окуучулар окуйт азыр үч смена мененчи. Коридорлорду дагы атайын усулдук кабинет кылып окутуп атабыз. Ошо мектеп салганга даяр жерибиз бар, 2 гектар 80 сотик. Ошол жерде ортосунан өткөн 35 чоң чыңалуудагы линия бар, ошону жылдыртып мектеп салып берсеңиз деп суранат элек. Ошо биринчи маселе боюнча жакшыраак карап берсеңиз сизден суранычы. Алты үй бүлө, биздин кызыл Биринчи китеп маселе баардык боюнча ким? документтерибиз бар. Нурдан, сенби биринчи маселе боюнча суранычы? Садыр Нургожоевич, урматтуу Садыр Нургожоевич, бул боюнча биз айтып кетпедимби, соцтар боюнча суу барыстарды киргизип атабыз. Бул боюнча маалыматым жок экен. Сиз мага келсеңиз, азыр жолугуп чечип берейин, жыйынтыгы боюнча билдирип. Баардык документтерибиз бар, кызыл китеп бар, 24 жылдан бери жашайбыз. Азыр чогулуштан кийин прокурорго келиңиз, баарын түшүндүрүп айтып бериңиз, анан прокурор, сиз иш алып барыңыз бул Кара Суу боюнча. районунун прокуратурасына келсеңиз, бияка. А мектеп маселесин? Мектептер боюнча эми мындай да, мектептер боюнча ушундай эски мектептер, баягы 60-, 70-жылы салынган мектептер боюнча бир где-то бир 50дөй ашык мектеп калды. Биз келгенде бир 500дөй мектеп бар болчу. Улам четинен жыл сайын жаңылап келатабыз. 28-жылдын сентябрында эң акыркы ушундай мектептерди алмаштырасыңар, окуучу балдарга мектебин эшигин ачасыңар деп мен өкмөткө тапшырма бердим. Өзүмдүн көзөмөлүмдө турат. 28-жылы бүтүндөй мектептер, ушундай мектептер, эски уску мектептер бүт жаңыланып бүтөт. Ошол жерде документтерин бүтүрүп турганга хотя бы жардам берип турсуз да. Эми бүтөт деп атпаймынбы эми. Макул, рахмат. Силерсиз эле бүтүрөбүз аны. Силер айтпасаңар дагы, биз мектептер көкүрөгүбүздө, мектеп, жол, бала бакча. Андан кийин ушуларды бүткөндөн кийин анан спорт комплекстерге өтөбүз. А то мектеп, бала бакча бүтпөй атып эле спорт комплекске дегенибизде дагы болбой атат. Акчабыз тартыш, жетишпей атат. Эгер акчабыз жете турган болсо, баарын бир жылда бүтүрүп салгыбыз бар, бирок андай мүмкүнчүлүгүбүз жок азыр. Төртүнчү микрофон. Assalomu alaykum, Adir Japarov. Men Qorasuv rayonida tug'ilganman. Mamatalieva Vasilaxonman. Sarxonsoyni bo'yinda turaman. Buyog'i soy, buyog'i meni uyim. 3 sotik uydan o'tiraman. Oltita bola katta qildim. Hozirgi mahalga kelganda qo'limdagi bolam, oltita bolasi bor. 3 sotik uydan yana 6-8 metr yerni yo'loqqa olaman deyapti, moshina yurgan yo'lga. Uni olsa, menda nima qoladi? Bolam jicha uy turibdi. Hozir endi uni ham, uyimizni ham olib, bizni uydan yo'q qildi. 3 sotik uyda ham uyim yo'q. Үйүңүз 3 сотук жерде турабы? 3 Болгон? Sotik yerda. Ishlamasanglar, odam jo'nating, bolam, ko'ringlar. А калган территорияңыз эмне болду, алып койдубу же? 6 sot, 8 sotigini chegara yo'lga olaman deyapti, moshina yurishga. Эмнеге? Ким, аким жооп береби, ким Chegaralar жооп берет? Ko'rsin, ana borib ko'rishsin. Берчи микрофонго, айтчы. Шархан Сай суу зонасына дал келип калгандыктан, ушу расстояние чек арага кирип кетиптир да, ошон үчүн. Чек ара меме боюнча канча, нормалар боюнча канча метр? 50 метр. 50 метр болуш керек. А бул кишиники канча метрге кирип кеткен? Meniki 3 sotik uy, 8 metr dedi. Hozir 20 metrga yana chizib qo'yib ketishdi. Uy 50гө yo'q. Толук жетпей калган. Ko'chada qoldim men. Бирок бери алыс эле, мындай чапташкан эмеспи, 2 метр, 3 метр болуп? Жок, чапташкан эмес. Ну, чапташкан эмес болсо, мындай карап көргүлө да, калыстык. Жарайт. Балким, исключение кылып бересиңерби эми? Жарайт, азыр эле чыккандан кийин биз кабыл алабыз. Акимге жолугасыз. Bo'pti. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич! Урматтуу Садыр Нургожоевич, менин бул даттануумдун себеби Атыңыз, атыңарды айтканды унутпагыла, биринчи кезекте атыңарды. Мен Сабай айыл өкмөтүнүн тургуну Исаева Рабыхан, Октябрь айылынан болом. Менин даттануумдун себеби мошенниктерге кабылып калдым. Алданып отурам. Бул 3 айда чыгарып берем, баламыкын, өзүмкүн банкка коюп, меникин жеке ишкерлерге коюп, күрөөгө коюп салганыга 2 жыл болуп атат. 2 жылдан бери мына мени уже үйдөн чыккыла деп, биз азыр көчөдө калган турабыз. Бул укук коргоо органдарын деле, прокурорлорду деле баардыгын сатып алган. Бул апасы Жунусмаматова Нурила Аширбековна, Капарбеков Зирек Асилбекович. Бул мошенник бизди ушундай бир эле биз эмес, 15 үй бүлөгө жакын үй бүлөнү ушинтип жабыркатып отурат. Биз ушул. Көйгөйдү чындык жолу менен, акыйкаттык менен чечип берүүңүздү суранам, Садыр Нуркожоевич. Чындыкка чечип бериңиз, суранам. Чогулуштан кийин прокурор, кабыл ал, ук, эмне мошенничество экен, 15 үй бүлө деп атат, 15 үй бүлөнү тең чакырып, кабыл алгыла дагы, карап чечип бергиле. Райондук прокурор, райондонбу, Кара Суубу, районубу? Кара Суу району. Жарайт. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Сиздин келишиңизге аябай кубанычтамын, өңүмдү түшүмү деп атам. Мен Жолуш айыл өкмөтүнө караштуу Ак Жар айылынын тургуну болом. Аты жөнүм Исмаилова Миргүл. Биздин көйгөйүбүз: бизде канча жылдан бери биздин айылдык статусубуз жок. Азыр дагы жаңы жергиликтүү немелер баягы көчүп келишип, калктын саны 930га барды. Бизде 10 жылдан бери бала бакча жок. Бала бакчабыздын документин мына быйылкы өкмөтүбүз жаңы келсе дагы, аябай талыкпай эмгектенип атат. 6 айдын жүзү болду. Бала бакчанын документи даттаяр. Анан бизге айылдык статус алып берсеңиздер, аябай жакшы болмок. Экинчи маселем: мына бизде эң көп эме заводдор бар, 14, 13 сыяктуу заводдор бар. Ошол заводдордун ошол мөөнөт коюп берсеңиз. Аябай чаңытып, балдарыбыз эшикке чыгып ойной албай калды. Балдар эме, кичине асфальттап, ошол жердин сырьёсун алып аткандан кийин ички көчөлөрдү асфальттап койсо, жакшы болмок. Чоң рахмат. Жакшы. Айылдык статус бериш үчүн силерде канча кожолук бар? Бизде 930 кожолук болду. Мурда 300дөй эле бар болчу да. Мурда дача сыяктуу беле же кандай? Жөн айыл, кадимкидей кайракы айыл. Бизден эң көп налог төккөн ошол биздин заводдогулар, ошолор деле жардам Азыр токтоп туруңуз. Айылдык статусуңарды эмнеге 900 кожолукка эмгиче айылдык статусу жок? Ошону биздин акимдерибиз жооп берип койсо, жакшы болмок. Берчи, жооп берчи. Эмнеге 900 түтүн алып туруп, айылдык статус? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бул жерде жаңы конуш болуп баягы түзүлгөндөн кийин анан статус алынбай жүргөн экен. Азыр тиешелүү документтин баары чогултулду жана АТРдин негизинде границаларда бир аз көйгөй жаралган экен. Азыр тактап бүттүк, буюрса, межведомственный комиссияга жөнөтүп атабыз. А булар жаңы айыл болгон үчүн жана АТРдин территориясын тактаган экенсиңер да. Мына, болот анда. Бала бакчабызда. Бүтүрүп бергиле, айылдык статус бергиле. Жакын арада 900 бүтөт. түтүн деген бул өтө чоң айыл. Чоң рахмат. Бала бакча. Ортодон жогору айыл. А заводдор боюнча биз караштыралы аны тиги. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен Абдрахманов Сактан Ибраимович, Кара Суу районунун караштуу Мада айыл өкмөтүнүн Лаглан айылынан келдим. Биздин Лаглан айылы жаратылышы ушунчалык кооз, абасы таза, Ош облусунан 60 километр гана алыстыкта турат. Сиз өзүңүз айткансыз, кайсыл аймакта туристтик аймакка ыңгайлуу болсо, туристтик потенциалы жогору болсо, ошол аймактын жолдору оңолсун деп. Ошонун негизинде, сиздин тапшырмаңыздын негизинде былтыры Лагландын 5 километр жолу асфальт болгон. Тилекке каршы, ошол 5 километр жолу сапатка ылайык эмес, кемчиликтери бардай курулган. Азыр айрым жерлери чөгүп баштады, бир жыл болбой жатыпчы. Анан ошол сел өткөрмө сайлар ошол боюнча калып кеткен. Же бетон куюлган эмес, же труба коюлган эмес. Азыр бир эле сел боло турган болсо, баягы тегиздеген шагылын, бош шагылын жеп кетет дагы, миңдеген расходдор болушу мүмкүн. Анан эми сизден сураныч: айылыбызга жыл аягына чейин коңшу мамлекеттерден миңдеген туристтер келип атат. Аты аталган Олокон деген тообуз бар, айылыбыздын маңдайында көрүнүп турган. Интернет тармагында жүргөн Лаглан каньон деген зообузду жеринен көрүүгө миңдеген туристтер барып атат. Ошол туристтер дагы ошол 10 километр жолубуздун азабын элибиз менен кошо тартып атат. Мына ошол жолубузду, элдин суранычы, бир оңдотуп берсеңиз, эч болбосо грейдер салып болсо дагы, же болбосо холодный асфальт кылып берсеңиз дагы, бир 3-4 айылдын бул өтө сураныч эле. Экинчи маселе: мен биринчи элдик курултайда дагы айтканмын, Садыр Нуркожоевич, эсиңизде болсо керек, жайыт маселеси. Жайлоолорубуз, кооз жайлоолорубуз бозоргон боз топуракка айланып баратат дегенмин. Тилекке каршы, сиз жайыттарга чөптүн уругун чачасыңар деп бергенсиз, бирок аны менен эч нерсе чечилген жок. Район губернатору же аким, же айыл өкмөт, эч кандай жетекчилер ушул жаз келип баштаганда элди чогултуп алып, малчыларды топтоп алып, бир жыйын өткөзгөн жок. Жайыт нормаларын силер так сактагыла, моунча жайытка мончо гана мал чыгыш керек деген эч кандай норма жок. Мына ошонун айынан союз тарагандан бери биздин жайлоолорубуз жок болуп кетүү коркунучуна келип такалды. Бир жагы деградация болуп, жок болуп кетип атса, экинчи жагынан жанагы көз тикен деп коет, баягы чөп калбагандан кийин. Мал чыккан чөптү жулуп жей бергенден кийин тикенек гана чыгып калат экен жайлоолоргочу. Азыр аралай албай турган жанагындай тикен аябай күчтүү, көз тикен деген тикенек жайлоолорубуздун бүт баарын каптап кетти. Мунун кетирүүнүн бир гана жолу бар: ошол жайыт нормаларын так сакташ керек. Ак Таш жайлоосу монча гектар, сен мынау гектарга мынончо гана мал чыгарышың керек, калганын сен мынау жайлоого апарасың деген көзөмөл жок. А жайыт комитеттери, буга чейин айыл өкмөттөр жайытка канча малды көп чыгарса, алардын чөнтөгүнө ошончо көп акча түшүп келди. Эгерде бул тартип орнобой турган болсо, жакынкы жылдары биз жайыттарыбыздан толук ажырайбыз. Мына ошонун кесепетинен жер көчкү, сел, бүт баардык айылдарыбыз селкана болуп баратат да. Садыр Нургожоевич, ушуну чечип бериңиз. Түшүнүктүү. Бир суроо сага: жанакы 5 километр жол, туристтик базага барган жол, 10 километр, бешөө бүттү деп атасыңбы, бешөө калды деп, э? 15 километр эле өзү айылдын башына чейин, беши бүткөн былтыры. Жанакы тиги оюлуп атат деп атпайбы, чөгө баштады жол деп. Комиссия түзүп барып туруп карагыла, ким салган, кайсы подрядчик салган, кимдин убагында салган могу 5 километр жолду. Түшүнүктүү, э, министр? Мен өзүм дагы барып ал жер менен таанышам сизге. Таанышып, карап туруп эме кыласың, анан калган 10 километрин улап салып бергидей бололу быйыл болбосо эмдиги жылы. Жарайт. Туристтик жайларга асфальт жеткизишибиз керек, баардык туристтик жайларга. Биз муну улантып келатабыз. Анан могу жайыт маселеси боюнча урук чачуу деген токтоп калган жок, уланып атат. Бир жылда эле баардыктын эле жүз миллиондогон гектар жерге чачып ийбейсиң да, 10 000, 30 миңге чейин чачып келатабыз эме боюнча. Буну биз 21-, 22-жылы баштаганбыз. Ал убакта баягы Аскар деген жигит эле, мырза эле министр, кийин Бакыт Төрөбаев улантты. Эми мына жаңы министр улантып кете берет муну. Мурда тракторлор менен чачканбыз, азыр дрондорду алып келдик, э. Ооба. Азыр дрондор менен тиги эмелерге, жайыттарга урук чачабыз. 70-жылдары чачылган экен акыркы жолу урук чачуу баягы жайыттарга. Андан бери бир тал урук чачылбаптыр. Биз 22-жылы баштадык кайрадан. Муну бир 15 жыл, 15 жыл улантабыз, а бир жылда, 2 жылда бүтүрө албайбыз мунун баарын. Кайра калыбына келет буюрса, кичине чыдап туруш керек, убакыт керек. Биздин Кара Суу районуна кош келипсиз. Мына сиз келип, канча көйгөйлүү маселелер чечилип, районубузга кут кирет деген ниет менен мен дагы биздин Кара Суу районунун Сарай айыл өкмөтүндө турат элек, азыр Сарай айыл өкмөтү шаарга кошулган. Кара Суу шаарынын Эркин айылынан келип отурам. Биздин Эркин айылында Атыңызды айтып коюңуз. Бекташева Дана Молошуна, Кара Суу районунун ардактуу ардагери, коомдук ишмермин. Ушул биздин Эркин айылында мурда 100 түтүн жашаган, азыркы күндө 1000 түтүндөн ашык үй бүлө бар. Суубуз, таза суубуз аябай таңкыс, кээде бир айлап суу ичпей калабыз, шаардан ташыйбыз фляктап. Анан ошого биздин жаштар проект жазышкан, 75 миллион сомдук. Ал проект шаар мэриясы аркылуу Минфинге берилген. Ушуну сиздин келишиңизден пайдаланып, элдин атынан сизден суранат элек: ошо 75 миллион сомду бизге бөлдүрүп берсеңиз, биздин элибиз 10 миңге жакын калк бар, суу, таза суу менен камсыз болот эле. Экинчи маселем: ошол эле Эркин айылына газ трубопроводдор апарылган, үйгө чейин, ар бирибиздин үйүбүзгө чейин жеткен 20-жылы. Мына арадан 6 жыл өтүп атат, газ барган жок жана трубалар жаман мындай эмеге учурап атат да, машиналар уруп кетет, башка болот. Канча миллиондогон акча менен газ трубопроводдор алып барылган, ошол ишке ашпай турат. Ушуну бир контролдоп, биздин айылга газ киргизип берүүгө жардам берсеңиз. Анан акыркы маселем: сиз президент болгондон бери биздин Кыргызстандын жигиттери бүт дүйнө жүзүндө Кыргызстан желбиретип, спорт боюнча дүйнө жүзүнө таанылып атат кыздарыбыз, жигиттерибиз. Ошон үчүн биздин Кара Суу шаарында номер 61 Кычан Жакупов атында мектеп интернат бар. Илгери ал жерде малчылардын, жарым жетим, тоголок жетимдер окучу эле. Азыркы күндө дагы кайра мурда гимназия болду эле, азыр былтыркы жылдан баштап Кара Суу мектеп интернаты болуп, ошол жерде тоголок жетимдер, жарым жетимдер окуйт. Мен да ошол мектептен бүткөнмүн, жарым жетим болгонмун. Анан кудайга шүгүр, жакшы ийгиликтерге жетиштим. Өзүм ниет кылып койдум эле, алтын пенсияга чыксам, ушул жерге спорт комплекс курам деп. Бүт бүтүрүүчүлөрдү уюштуруп, биз 23-жылы марафон өткүзүп, 850 000 акча топтолуп, 900 миңге проектин жаздырганбыз. Андан кийин неме аркылуу, бюджет аркылуу 39 700 000 сметасы проектке киргиздик, демеге бюджетке киргизип, былтыркы жылы 12 эле миллион, 13 эле миллион акча бөлүндү. Быйылкы жылкыга 7 эле миллион бөлүндү. Сапат Нур деген тендер. Утуп, компания бизге 7 миллион түшүп берди да, 39 миллион 700дү 32 миллион 700 миңден бүтүрүп атат. Азыр 80% стройкабыз бүтүп калды. Мына кечээ уже полду кага башташты. 36га 20 узуну, чоң, райондук деңгээлде. Ушунун азыр 12 миллиону калды. Ушуну бөлдүртүп беришти сизден суранат элек. Эгер 12 миллиону бөлүнсө, 25-майга спорт комплексибиз бүтүп калат. Ички отделкалары калды, лестницасы менен. Сизден сураныч, биздин интернаттан да же Кыргызстандын желегин желбиреткен спортсмендер чыгышын каалайт элек. Сизден сураныч. Түшүнүктүү, рахмат. Таза суу боюнча чыгып сүйлөйм дегендер микрофондон чыгып, убактыңарды албай эле койсоңор болот эле да. Элдин дагы, биздин да аябай көп турасыңар. Эгерде ушунун баарына сөз берсек, азыр биз кечки саат 10го чейин, түнкү саат 10го чейин дагы бүтпөйбүз бул чогулушубузду. Таза суу боюнча биз жылына 20дан 30га чейин айылдарга таза суу чыгарып берип келатабыз. Ушинтип отуруп, 30-жылга чейин бүтөбүз таза сууну. Кимдин кайсыл айылында таза суу чыкпай аткан болсо, акыры чыгарып беребиз. Так, газ трубалары боюнча биз муну изилдейли. Мектептер боюнча да чыгып айтпай эле койсоңуздар. Айылдарда таза суу, анан айылдарга мектептер боюнча мен айттым, кайра кайра кайталап, бири бирибиздин убактыбызды албайлы. Спорт комплекси боюнча ошо мектеп, садиктер бүткөндөн кийин анан спорт комплекс салып беребиз. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Менин атым Маматса кызы Майрамбу, Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнүн Керме Тоо айылынын тургуну боломун. 2021-жылдын май айында Сарай айыл өкмөтүнүн Киров көчөсүнө караштуу базардын территориясына жайгашкан жерден 96 квадрат метр жерди эки этаждуу зданиясы менен 6 миллион 800 миң акчага сатып алуу келишиминин негизинде сатып алган кызыл китеби менен. Ал акчаны мен 30 пайызын өзүбүз наличка төлөп, калганын ипотекалык салым финанстан ипотекалык негизде кредит алып, анан ошол зданияны сатып алганмын. Аны алып, бир жыл иштетип, ишке жүргүзгөндөн кийин эле базарларды өкмөткө өткөрүү максатында соттук иштер жүрө баштады. Мен ушул негизинде биз базарком экөөбүз келишкен, биз киргенбиз, сүйлөшкөнбүз. Анан ошол жерде мен айтканмын: 86 миң долларга ушул жерди сатып алдым эле, менин көйгөйүм кандай болот? Именно биздики биринчи жолу башталган да. Мамлекеттик деңгээлде кызыл китептерди жокко чыгаруу боюнча биздин иштер биринчи жолу башталган дегенде, базаркомубуз негизинен ишенген жок мен ал акчага сатып алганыма. Бул жерлер мурун аз эле акчага алган экенсиздер, сиз мынчага алышыңыз мүмкүн эмес, торговый центр салсак, ичинен беребиз, бирок сиз эртерээк бошотуп бериңиз деди. Бирок мен ал жерди алганыма бир эле жыл болгон эле, бир эле жыл. Бирок дагы алдыда 9 жыл кредит төлөшүм керек эле. Ошон үчүн мен ал жерди өз каалоом менен бере алган жокмун. Соттук иштерге катташып барып жүрдүм, арасында сиздерге кайрылып жүрдүм. Мен ушул кайрылууларымды базарком туура эмес түшүнүп алды, себеби өзүнө каршы. Мен эч кандай базаркомдун местосын сураган жокмун. Ал жерде болгону мен өзүмдүн акчага сатып алган жеримди мындай компенсациясын төлөп же болбосо бир мени канааттандырарлык жерге жайгаштырушун мындай өтүнгөнмүн да. Мен жана бул боюнча айтпадымбы? Сөзсүз түрдө. Так, кана, Нурбек, эме. Мен кредитимди азыр төлөп жатам да, 2031-жылга чейин төлөйм. Бирок мен азыр ол жерим бузулуп, жок болуп кеткен. Мен азыр местом жок, эч жерге соодага чыкпайм. Мен айына 86 миң сом кредит төлөш мен үчүн чындыгында иш ордум жок, бизнесим жок, төлөш аябай кыйын болуп атат да. Үй бүлөбүздө мындай чыр-чатактар ушунун айынан көп болуп атат. Азыр кредитимди төлөгөнгө мага место берсин, мага место берсин. Мына өзүңүз тапшырма бериңиз азыр көзүнчө. Кана, маалымат берчи толук. Анан торговый центрдин ичинен дагы место берсин. Бул боюнча бул эжекебиз өзү действительно соттон өтүп кетип, ал жер бузулуп кеткен. Андан кийин место бергенбиз. Место бергенден кийин ал жер могу улам улам этап менен курулуп атат да, бетон кылып. Кийин ошондо эле айтканмын: эжеке, бул жолдон биз баарыбыз жолго жүгүрө беребиз да, анан жолдон башка жак мына кенен кенен местолор турат, алыңыз. Мына Оштон деле жүз канча киши келип бизде место алды, местолор бар. Бул эжекебиз жолго турам дей берет. Жол, азыр берем, азыр дагы берем, үч жолу бергенмин, дагы берем. Жок, бир орган кошуп бериңиз, сураныч сизден, Садыр Нуркожоевич. Ушундайлардан үчөө төртөө бар эжекелерден. Биз место берсек, биздикин жактырбайт да, чекеге дей берет. Бир органдар текшерсин бизди кошо берип атканыбызды. Эми жаңы базар түшкүчө чейин ызылдашпай, иш кылып, тил табышып иштешип. Жаңы базардан меморандум түзүп, 20 канча кишиге бергенбиз. Кудай буюрса, ошо жаңы базарыбыз 1,5 жылдын ичинде, азыр биринчи тапшырма менен курулуп атат. Ошол жерде меморандум колдорунда турат, аны бергенбиз. То есть мурдакы баягы алган жерин компенсация кылып, ордуна жер беребиз деп түзгөнсүңөр, э? Ордуна ошо. Соода Жаңы соода борбору. Жаңы соода борборунан беребиз деп, мага ишенбегенден ФУГИге алып барып, фонд көчмүстүванын ичинен ошол жерден түздүрүп, меморандумду, колдорунда турат алар, аны биз алдаган жокпуз. Болду, Ага түшүнүктүү. чейинки иштеген жерлерди да берсек, жактырбай атышат. Берели, дагы беребиз, бүгүн беребиз, кечиресиз. Бергиле. Бүгүн. Давайте, бергиле, ыраазы кылгыла бул айымды. Ассалому алейкум, Садыр Нургожоевич. Мен Тургунова Патила, Ала Тоо аймагынан келдим. Мурун биз Ак Таш айыл өкмөтү элек. Ак Таш айыл өкмөтү болуп турганыбызда биздин көйгөйүбүз, элдин көйгөйү жер участкасы боюнча кетип атат. Баардыгы суранышты ошону чечип келгиле деп. 5 жылдан бери бизге 75 гектар жерди бөлүп беришкен, бирок 5 жылдан бери алдап, ана беребиз, мына беребиз деп эч беришпей атат. Ар бир үйдө төрттөн, бештен келиндери бар, үй бүлө бар. Баардыгы ошол чек тууралуу үйлөрү жок үчүн көп ажырашып кетип атат. Анан биздин айылда коррупция болуп, мурунку иштеген жер адистери көбүн баягы өкмөт берген жерди дагы сатышып, ошого токтом чыгарып беришпей атат. Ошого токтом чыгарып бергенге жардам берсеңиз, ушу балдар, мына элдердин чегин бергенге жардам берсеңиз. Мына айыл өкмөтүбүз 1-апрелге чейин чечилет, беребиз деди эле, мына дагы мына 20сы болуп кетти, жок. Элдер баардыгы ошо тууралуу сурашып атат. Бул Кара Сууга айылыңар канча километр алыстыкта турат, аралыкта турат? Канча километр экенин билбейм мен немесин. Канча мүнөттө келесиңер машина менен, мисалы? 10 мүнөттө. 6 километр экен. 10 мүнөттө. 10 мүнөттө келебиз. Анда айылдагы жерлер, по моему, айыл өкмөт жер жок болгондугуна байланыштуу бере албай атат болуш керек. Чек. Жок, сиз 75 гектар жер Сары Колоттон бергенсиңер да. Бул мына баракта бергенде бергенсиңер, 75 гектар жер бар. Жанагы жер эмеспи жана кеп Жок, кылган? Садыр Нуркожоевич, бул жерде 76 гектар трансформациядан өткөн. Анан элге берип берүүнүн тартиби менен, анткени башаламандык болбосун деп генплан чийдирип атканбыз. Ошол генплан чие турган болсо, тизменин негизинде ирети менен берилет. Жакын арада уже генплан бүтүп калды. Демек, бөлүнүп берилет экен силерге. Мына 5 жылга созбойт, быйыл бүтүрүп бергиле. Быйыл бүтүрүп бергиле. Түшүндүңөр, а? Бир айда бүтүрөбүз деп атат, тигине бир айда бүтүрүп берет аким. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич. Мен Кушбакова Ляйли Шамсидиновна, Кара Суу шаарынын тургуну болом. Кечээ Арабанда Урайыма жээнбү Жакыповна деген сизге кайрылуу жасады. Мен 1917-жылы 17-октябрда үйдү сатып алганмын Жийделикте, Ошто. Мурда Кара Сууга карайт эле, бул өзбек махалла. Мен ал жерде жашабайм деп саткан. Мен ошол 3,5 миллионго баалашып үйдү сатып алганмын. Анан купли продажа боюнча Жогорку сотко чейин барды, гражданский сот болуп, анан уголовный сот кылып, Бишкекке эки жолу барып келди. Уголовный болуп, 209-статья менен. Анан бул келип келип сотторго барганда айтат: менин бир балам дейт, иним Урайымов жогорку прокуратурада иштейт дейт, уулу Кабылов Адылбек тергөөчү болуп иштейт, тергөөчүлөрдүн начальниги Ошто. Бир уулу жогорку прокуратурада, Кабылов Бексултан, ал да жогорку прокуратурада иштейт. Анан соттордо отуруп алып айтат: мен үйүм жок, башкам жок дейт. Бирок 18 үйү бар. Өзү процентке берип, 18 үйдү купли продажа кылып өткөзүп жүргөн убагында. Азыркы мезгилде дагы ошол сот болуп аткан 20-жылдары деле бунун үч да үйү бар, эки жер үйү бар Ошто, бир дому бар, көчөдө калган эмес. Кечээ сүйлөгөндө эле оозу толот эле айтыш. Мен суранарым только ошол балдарыны, инисини. Анан мен Жээнбековдун эме тууганы болом дейт. Президент Сооронбай Жээнбековдун тууганымын, мага эч кандай сенин күчүң жетпейт, алың жетпейт деп, только мени кордуктап, мага моральный ущерб кетирип, ден соолугума мен операция болуп, азыр жүрөгүмдө да стентим бар. Сиз бир жактуу карабаңыз. Бул мына мынандай папкадан бешөө бар. Жогорку сотко уголовный иш боюнча эки серияда барып келгенмин, гражданский иш боюнча да. Мен ушул маалга чейин интернетте жарыя кылды. Мен алты баланын энеси, ардактуу эне даңк медалим бар. Менин балдарым бири Россияда иштейт, бири салон иштетет кызым, бир кызым Венгрияларга неме иштеп жүрөт. А эрим болсо жөнөкөй эле шопур, чоң машина айдайт. Эч кандай бул жерде өзү ошол мен тааныганга чейин. Анан бул куда сөөгүбүз болот. Алысыраак куда сөөгүбүз болот, бирок олар ажырашып кеткен. Акамдын баласына куда сөөк болот. Ошондон өчөшүп калды. Эмне болду? Мага ушундай кордук көрсөтүп жүрөт. Мынандай делонун беш оба, беш папка бар. Эки жолу барып келгем жолго, гражданский боюнча бир жолу, уголовный боюнча эки жолу барып келдим. Ошол өзүнүн кайра балдары тергөөдө иштейт, жогорку прокуратурада иштейт. Териштирип бериңиз. Түшүнүктүү. Урматтуу кара суулук туугандар, тынчтанып койсоңуздар, мен айтып коеюн. Эми негизги орчундуу жана стратегиялык маселелер боюнча сөздөр болду, бүттү. Анан эми азыр арыз муңдар экен, арыз муңдар калды. Көбүнчө эле мен сезип турам, сотторго тиешелүү, прокурорго тиешелүү, аким, губернаторлорго тиешелүү. Ошондуктан мен азыр дагы бир биздин чоң мындай Кара Суудагы чоң көйгөйлөр боюнча мен айтып кетейин дагы, анан уруксат берсеңиздер, мен бара берейин бияка, бүт баарын отургузуп таштап кетемин, тиешелүүлөрдүн баарын. Акыркы суроо берип бүткүчө чейин алар неме кылат. Эми бул жерде мындай, Кара Сууда Ачы деген участогуңар бар экен. Тынчтанып койсоңуздар. Ачы деген участок бар экен, 215 гектар жер, 4500 кишиге тизме менен бөлүп коюшкан экен. Бул 2010-жылы болгон экен. 2010-жылы 215 гектар жерди алыптыр дагы, 4500 кишиге деп бөлүп ийиптир, список түзүп туруп, мына силердин жериңер депчи. А бул жер эгерде чындап келсе, баягы 5 сотуктан бөлүп келе турган болсо, 1600 эле кишиге жетмек экен. Мына бүгүнкү күнгө чейин ошол 4500 киши менен акимияттын, анан тиги облустук өкүлчүлүктүн чыр чатагы уланып келатыптыр. Мына 16 жыл болуптур мынакей. Буну эми баягы популизм кылып бөлүп ийген, добуш алыш керек болгонбу, парламенттикеби же президенттикеби, эми ошол кездеги бийликтин кылганы. Эми ошол кездеги бийликтин кылган кылыктарынын баарын тазалап келатпайбызбы. Мына 6 жылдан бери бүтө албай атабыз тазалап. Бул да ошолордон калган калдык десек болот. Мен муну мындай деп бөлүштүргүлө дедим. Бул жерде Наримандын участогу, Наримандын жери экен. Наримандыктар дагы талашат экен, калгандары болсо бизге бер дейт экен, наримандыкты болсо биз өзүбүз эле ээлеп калабыз дейт экен, башка жактан келгендерге болбойт деп. Эми башка жактар деле ушул Ош, Кара Суу районунда тургундары, башка айылдын тургундары болуп атат да. Ушундай болгондон кийин мен муну мындай деп тапшырдым: жакын аралыкта муну бүтүргүлө дедим. 1600 гана кишиге берилет экен. Эми биз бул жерди чоя албайбыз да, 215 гектар жерди 4600 кишиге, 4500 кишиге. Ошон үчүн 800үн ошо жергиликтүү элге бергиле дедик, 800 кишиге. Калган 800үн ошо 4500 адамдын ичиндеки тизмени карап туруп, ревизия кылып туруп, баягыларды иргеп, иргеп, иргеп туруп, ошонун ичинен 800гө бергиле, ошо менен бүтүргүлө деп атам. Бул маселе дагы бир 15 жыл, 20 жыл уланбасын деп. 47 гектар жер шаардын, Кара Суунун ортосунан трансформация болгон экен. Мына кечээ жакында эле болуптур. Бул жерлерге көп кабаттуу үйлөрдү салабыз. Бул жерди дагы ошо тизмеде тургандарга деп эшик каккылап атыптыр акимдин, бергин үй салганга деп. Эгерде биз жер там сала турганга берип койсок, бул жерге болгону 2000 гана үй бүлөнү батырабыз, бул жерге болгону 2000 гана. Ошондуктан азыр тогуз кабат үй салганга мүмкүн экен, үстүн пентхаус деп койсо, 10 кабатка чейин салсак болот. Бул жерге мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу үй курабыз, тогуз кабаттуу, 10 кабаттуу үйлөрдү курабыз да, 30 000 үй бүлөнү батырабыз, 30 000 үй бүлөнү. Бүгүнкү имаратта, акимдин кабинетинде совещание кылганда, талкуу кылганда, мынакей мамлекеттик ипотекалык компанияга, курулуш министрине, аким менен облустагы өкүлчүлүгүмө тапшырманы бердим. Эртең ишти башташат, долбоорун жасап, немелерин, долбоорлорун жасап, генпланын жасап туруп, быйыл, кудай буюрса, курулуш иштерин башташыбыз керек. Түшүндүңөр, э? 2 жылда бүтөбүз, бир 2, 2,5 жылда бүтөбүз. 30 000 адам кадимкидей үйлүү болуп каласыздар, квартиралуу. Так, эң негизги мына эми Кара Суунун орчундуу маселелери ушундай. Эми меники, урматтуу туугандар, мына бул жерде бир 100дөй киши турат. Азыр 100дөй кишини күтүп отура берсем, анда мен бүгүнкү башка иштеримдин баарын таштап коюшум керек. Менин Ошто да иштерим бар, жерлерди көрүшүм керек, маселелерди чечишим керек. Азыр мындай кылабыз, угуп тургула, тынчып тургула кичине. Азыр мындай кылабыз. Мындай шанс силерде күндө чогулуп отурбайсыңар, туурабы? Прокурор, сот, өкүлчүлүк, аким жана тиешелүү министрликтер, мына администрациядан келип отурат. Мындай мүмкүнчүлүк болбойт силерге. Азыр мына столдорду тизип койгула да, столдорго силер чыгып туруп, мыяка отургула. Тиешелүүлөр, айрыкча ушул мына министр сельского хозяйства, так, прокурор, сот, бияка келгиле. Дагы ким бар? Ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук кызматы, могу жерге отургула дагы, ар бирөөнүн суроолор, талаптарына жооп бергиле, жазып алгыла. Анан кечинде мага совещанияга келесиңер. Түшүндүңөр э? Ар бир эме менен. Кийинки жолугушканга чейин саламатта болуңуздар. Мага уруксат бериңиздер, кийинки ишиме бара берейин.